соттук бийликтөрүнө кайра баштоону чечти. Соттук заседание жабык. Бұл жерде мына айта кетсек, Свердлов районунун азыркы мына соту бир тараптуу карап отур. Мен макул эмесмин бул токтоммен. Если бул улуттукту бөлө турган болгондо кыргыз тилин колдобойт. Анда ошол жабырлануучулар бүгүнкү күнгө чейин сот процесске катышмак. Мында чын айтканда Айтылекте буну адилеттүү чечим чыгаргысы келбей атат деп мен эсептейм. Орозбеков Айтылек бир улуттукту бөлгөндө азыркы учурга чейин Свердлов районго ал жабырлануучулар келмек. Кылмыш жаза процессуалдык кодекстин 342-беренесинде сот өзүнүн демилгеси менен соттук бийликтөөнү кайра баштоону чечти. Жана кылмыш иш боюнча соттук комиссиялык лингвистикалык экспертизаны дайындайт. Эксперттердин кароосуна төмөндөгү суроолор коюлган. Орозбеков Айтылек тарабынан айтылган билдирүүлөрдө рассалык, этностук, улуттук, диний же региондор аралык кастыкты араздашууну козутууга чыккандыктарын лингвистикалык белгилери барбы? Экинчи суроо, видео алындагы комментарийлерге рассалык, этностук, улуттук, диний же региондор аралык кастыкты козутууга чакырткан барбы? Эгерде бар болсо, кайсы аккаунт тарабынан кайсы видеонун алдында жазылган комментарийлерге камтылган? Жогоруда көрсөтүлгөн токтомдун негизинде Кыргыз Республикасынын Юстиция министрлигине караштуу соттук эксперттин кызматынын эксперттин корутундусуна изилдөө берилген видео материалдарга жана комментарийлерге улуттук кастыкты козутууга, улуттук кадыр баркты басмырлоого, ошондой эле жарандардын улутуна карата өзгөчөлүгүн, артыкчылыгын же кемчиликтерин пропагандоо багытталган лингвистикалык белгилер жана комментарийлерде коомдук чөйрөдө кастык маанай жаратууга багытталган видео жазууларда камтылган маалыматтарды колдонуу жана күчөтүү мазмун орун алгандыгы көрсөтүлгөн. Жактоочунун суроо талабы боюнча берилген лингвистикалык материал боюнча төмөндөгүдөй корутунуп чыккан. Изилдөөгө берилген видео жазуулар Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тили жөнүндө 2023 жылдын 17-июндагы 140 конституциялык мыйзамдын талабына байланыштуу турмуштук реалияларды чагылдырган лингвистикалык материалдар экендиги аныкталган. Видео жазуулардын автору Кыргыз Республикасынын аймагында кызмат көрсөтүү чөйрөсүндө иштеген чет өлкөлүк жарандарды жана жарандыгы жок адамдарды мамлекеттик тилди мыйзамдуу талаптарын сактоого, ошондой эле мамлекеттик тилге кызматтык милдеттерин аткаруу үчүн зарыл болгон көлөмдө сүйлөй билүүгө чакырган. Мындан тышкары мамлекеттик тилде кайрылган кардарга урмат, сый менен мамиле кылуу үндөлгөн. Видео жазуулардын кептик курамда орой мазмундагы сөздөр имбективдүү лексика колдонулгандыгы аныкталган жок деген корутунду чыккан. Ошондуктан эки экспертизанын корутундулары бири-бирине карама-каршы болгондугуна байланыштуу сот кылмыш иш боюнча комиссиялык лингвистикалык экспертиза дайындоону туура деп табат. Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 330-беренесинин 1-бөлүмү менен айыпталган Орозбеков Айтылек Орозбековичтин кылмыш иши боюнча соттук лингвистикалык экспертиза дайындалсын. Комиссиялык лингвистикалык экспертизанын жыйынтыгы соттук кароосуна келип түшкөнгө чейин кылмыш иш өндүрүштөн токтотулсун. Иш боюнча токтомдун өндүрүштү токтотуу жөнүндөгү бөлүгү Бишкек шаардык сотуна апелляциялык тартипте даттанууга укуктуу. Соттук заседание жабык, сот толук жыйынтыкка чыккан жок, ошол себептен экспертиза дайындоону чечти. Соттук заседание жабык. Урматтуу сот, актаңыз келбей атат да, актаңыз келбей атат. Буга чейин бериш керек эле. Бул жерде мына айта кетсек, азыркы учурда акыркы сөз Орозбеков Айтылек сүйлөгөндөн кийин сот ошол бөлмө, совещательный бөлмөсүнө кирип
өкүмдү чыгарыш керек эле, же күнөөлүү кылып табыш керек эле, же толугу менен кылмыштын курамы жок деп актап чыгарыш керек эле. Бул азыр эмнени түшүндүрөт? Мен мурункусунда дагы менин инстаграмыма кирсеңиздер видео бар. Шул экспертизаны алып туруп күнөөлүү кылып чыгарайын деп атасызбы деп соттун суроолору коюп эле мен түшүнгөм. Бир тараптуу суроо болуп атат. Анан азыр эмнеге бул судья сот комиссиялык лингвистикалык экспертизаны дайындап атат? Биздин укугубузду кемситүү менен. Эмнеге дегенде биз өзүнүн инициативасы болсо да соттун биздин суроолорубузду коюшубуз керек эле. Анда сот акыркы сотко сөзгө өтпөй туруп жактоочу мына мен өзүмдүн инициативам менен лингвистикалык экспертизаны дайындоо кылайын деп атам. Сиз колдойсузбу? Же колдобойсузбу? Сиздин оюңузду угайын. Айтали Орозбеков Айтылектин оюн угайын. Айтыңыздар, суроолоруңуздар бар болсо, мен өзүмдүн токтомума кошоюн дагы, кайсы экспертке берели, же мурунку экспертпи, же кайсы эксперт биздин оюбузду сурасак болот эле. Бул азыр эмнени түшүндүрөт? Свердлов районунун азыркы мына соту бир тараптуу карап атат. Болушунча Айтылекти ушул жерден мындай айтканда актоо өкүмү чыгарбактыгынды түшүндүрүп атат да, биздин укугубуз тебеленип, азыр ошол акыркы совещательный комнатага кирип туруп, чыгып туруп, кайра жандандырып туруп, комиссион экспертизаны неме токтомун чыгарып, дайындоо токтомун чыгарып атат. А биздин өзүбүздүн Айтылектин ой пикиричи, биздин ой пикирибизчи, ошондо биздин четте калып атат. Биздин суроолор эксперттерге. Мен макул эмесмин бул токтом менен. Бул дагы бир жолу айтып кетем. Свердлов районунун соту болушунча бир тараптуу, адилетсиз карап атат. Бул жерде сурак кылганбыз ошо көз карандысыз экспертти. Жок, болгону конституцияга жана мыйзам тилине Орозбеков Айтылек таянып туруп, ошол болгону кыргыз тилини, мамлекет тилини расмий тил менен бирге жазгыла деген эле талап кылган. Бир дагы динди же оруссуң, же дунгансың, же башка улутсуң деп бөлгөн бир дагы сөзү жок бул жерде. Если бул улуттукту бөлө турган болгондо кыргыз тилини колдобой, анда ошол жабырлануучулар бүгүнкү күнгө чейин сот процесске катышмак. Бул жерде болгон Айтылек Орозбеков, мен адвокат, сот прокурор эле катышып атабыз. Ошондуктан адилетсиздик бул. YouTube каналынан да көрсөңүздөр болот. Айтылек Орозбеков эки тилди эле талап кылган жазылгада бир улуттукту кемситкен эмес. Бир сөз жок. Сен оруссуң, сен дунгансың деген бир да сөз жок. Болгону эки тилди расмий жана мамлекет тилди жазып кеткиле деген. Азыркы учурда мен ойлойм соттун туура эмес кылган бул чечими. Эмнеге дегенде бул жерде толугу менен ал экспертиза карабай туруп эле, ал бул жерден суракка материалдын кылмыш иши материалдарын карап туруп өкүм чыгарса болот. Бирок бул сот Свердлов районунун соту адилетсиз жана бир тараптуу өткөзүп, болушунча мында чын айтканда Айтылекти мына адилеттүү чечим чыгаргысы келбей атат деп мен эсептейм. Орозбеков Айтылек бир улуттукту бөлгөндө азыркы учурга чейин Свердлов районго ал жабырлануучулар келмек. Азыр бул жабырлануучу жокпу? Жок бул жерде. Болгону ошол экспертиза негизинде эле же аяка жылып албайбыз, же бияка жылып албайбыз. Сот мындай айтканда Айтылек Орозбековду бир жерге бир тарапка чыгаргысы келбей атат да, же өкүм күнөөлүү өкүм чыгарбайт, же актоо өкүмү чыгарбайт. Жанагы элчилик боюнча да мен айтып калдым. Орусия элчилиги мурда маалымат тараткан мындан 10 күн мурун. Тил патрульдары жазгы оруңар кармабасын дагы деп. Мен буга да бир аз байланыштырам сөзсүз түрдө. Сотко ошону таасири тийди окшойт менимче. Орус элчилигинин кайрылуусу боюнча. Бул жерде жеке Айтылек өзү жеке мындай бир кошумча мыйзамдан ашыкча эч нерсе кылган эмес. Бир гана өзүнүн кыргыз эли катары өзүнүн укугун пайдаланган. Конституцияда бийликтин булагы эл. Эл деген сиз, мен, Айтылек жана башкалар. Ошол эл келип туруп, мен ошо өзүмдүн тилимде кызмат ала аламбы? Ушул мыйзам иштеп атабы деп койсо, ошону кугунтуктап, соттоп, анан бүгүнкү соттагы ушул баланы сен туура эмес дегендей башынан баштап эле күмөн санап, сен кандай акың бар? Тил комиссиясы гана сураш керек. Сен кандай акың бар деп атат да. Кайрадан айтып коеюн, ушул Азамат Жумагулов деген сот президент жана жогорку кеңешке каршы болуп атат. Bir жылдан бери бала айлык албай сүйрөлүп жүрөт үй камагында. Бул эмне деген закон эй? А миллиардты жегендер сайраңдап качып жүрүшөт чет мамлекетте. Самолет менен үйүнө жеткизип атат Чечняга. Башкалары вертолет менен жүрүп атат түрмөдөн чыгарышып. Бул эмне деген? Жамшитов ким дедиңер? Вообще эле сотто маселе бир. Жумагулов Азамат деген. Кандай билими бар бул кишинин билбейм.
бар же жок деп чечиш керек эле. Канча айдан бeri келип атабыз. Мына ана. Я. Кыргыз тилин кордоп атып да булай. Кордукта бул үчүн канча кишилер биздин аталарыбыз 37-жылы атылып кетти. Касым Тыныстанып окшогон ушумдуктуу адамдарыбыз. Эми дагы атылышыбыз керекми? Өзүбүздүн мамлекеттик тилди айта албай анан орустун тилин айтышыбыз керек. Мен Айтелек Орозбековтун апасы болом. Мына 11 ай болду. 11 айдан бертин 1 айда 2-ден 3-төн сот болот. Ошондо келгенде 22, 23 ушунча жолу мен ушу Азамат Жумагулов менен беттешип атам. Биринчи эле келдим. Ушу 5 жабырлануучу бар экен, ошонун бүт фамилияларынын бардыгы кыргыздар эмес, орустар 5 тең. Эми мына Көлөков булар менен кечирим сурашып келип, канцелярияга заявлениясын жазып, биз кечирдик деп кечиришти. Эми ошондо ушу Жумагулов өтө кыйын, ушундай сот болсо, ошол жабырлануучунун бирөөсүн алып келип көрсөткөн жок. Анын ичинде өкө жок адамдар экен, мурун иштеп кеткен бир жактагы. Ушу сот ушунчалык кыргызды, законду бул кайсы жерден окунуп бүткөн, чындыкты эмне үчүн сүйлөбөйт? Президент оңдо сүйлөп атат, кыргызча сүйлөп кой деп. Тетиги Нурлан Шакиев кандай сүйлөдү? Эми бул бала сөкпөсө, урбаса, эмне деген баламдын жаштыгын аяп, ушундай билимдүүлүгүн аяп, күчтүүлүгүн аяп, бычак үзүндө басып жүргөн өтө кыйын тунук, таза, грамотный бала. Ошонун тазалыгын аяп, ушунча немесин аяп, баламды мына бүгүн жакшы сөзүн айтып койсо болот эле. Унчукпастан мына адвокат кандай сонун сөздөрдү сүйлөп атат. Өткөндө бир неме келди, жанакы лингвистиканы келип, бир илимдин кандидаты текшерип кетти. Ошонун сөзүн сөз ордуна көрбөй, мына азыр эмне деп басып кетип калды. Эми биз Азамат Жумагуловдун өзүнүн үстүнөн арызданабыз. Эмне жогорку сот ушуну текшербейби? Бул кандай грамотный эмес? Жабырлануучунун бирөөсүн көргөн жокмун. Мен Токтогулдан кышында январь айында калчылдап келип отурум сотко. 1 айда түндөп келип аттым соттон кечигип калбайын деп. Бир ошо 5 жабырлануучунун бирөөсүн көрсөтө албай койду. Жок, бир 2 фамилияны жок деле жазып коюптур. Эмнеге бул жерде чындыкты ушунча чыркыратып, менин баламдын жаштыгын, ушу билиминин бийиктигин ушу жогорку, мен кимге барып арызданам? Айланай Садыр Жапаров менин сөзүмдү угабы? Жогорку сот, эң жогорку соттор угабы? Менин баламдын актап беришин мен талап кылам, суранамын дагы. Бул сот каякта иштеген, бул каяктан окунуп бүткөн? Жок дегенде жабырлануучунун бирин көрсөтсө мен ушунча көрөт элем.